Preview. Не может быть ограничен доступ журналиста к информации, представляющей общественный интерес, затрагивающей права, свободы и законные интересы граждан. Статья 4. Закон Кыргызской Республики о защите профессиональной деятельности журналистов. Пара ассорти деп булардын авторитетин аябай чоң көрүшөт. Колду акыркы жолу качан жуудуңар эле? Ассалому алейкум. Үйүнө карап алачы. Ошол эми бол деген үнүмдүккө эле кирет да. Байке, үнүмдүккө эле кирет. Бул жерчи. Таш, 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 таш. Эмне, могу таракан баласы го? Кат таракан арасында жасап берип атасың. Туура, туура, я не спорить не буду. Ошол жараша бунун баарын тең кармагыла, тазалагыла дейт. Жиркене баштадым менчи. Здрасте. Как у вас дела? Столик бронировали? Нет. Это проект «Не сахар», меня зовут Умар Дада. Ассаламу алейкум, байке. Кандайсыз? Жакшысызбы? Умар Даданов, «Не сахар» берүүчү. Халат берип коесуздарбы? А? Халат берип коесузбу? Эмнени? Халат, халат. Халат? Буякта бүт бар, жыйнап, шыпырып, тазалап атышыптыр. А бул кухняга ким жооп берет? Кухняга ким жооп берет? Мен сейчас. А, сизби? Бизге халат берип коесуздарбы? Если бар болсо. Халат жок. Халат жокпу? Колду акыркы жолу качан жуудуңар эле? Жарым саат болду го. Жарым саат. Жарым саат эмес, мен биякта бакила жок эле басып жүрөм го, нормально. Бар эмне колдо турат? Иә, бар эмне колдо турат? Жүрсөң тиякта. Шыпырып атканды тартып койчу. Ассаламу алейкум. Кандайсың? «Не сахар» берүүчү Умар Даданов. Колуңар эмне мынча кири, байкелер? Халыкка иштеген жакка жууп атабыз бүгүн. Ошондуктан азыр учактан түшкөндөрдүн баары азыр колго чыгат. Жок, түшүп атам, азыр дейм, колду айтам. Ошо азыр бизде бирөөбүз генеральный уборка кылып атабыз, калгандары иштеп атабыз. Ушундай. Жок, колду айтып койсоңор, жууп кой турат да, колдучу как. Жок, ошо аягында полный. Сиздин атыңыз ким? Нурманап. Нурман? Нурманап. Нурманап, э? Тигилер да колдо турат. 10 сантиметр өйдө болуш керек да, билесиңер да өзүңөр деле. Мындай ассорти Бухара деп элдер ойлойт да. Серки бүт партен идеально депчи. Анан монтип элементарный нерселерди кылбаганыңар жаман да, бул колдордун алдыларын тигине карап алчы. Бизди видеого тартып атат биякта байкебиз. Эмнеге тартып атат билбейбиз. 10 сантиметр өйдө көтөрүп койгулачы. Обязательно. Тетигинтип да продукцияларыңардын баары жасалгандан кийин жерде турбаш керек, тетигиндей болупчу. Мону алып коюңуз, байке. Алып коюңуз. Мону ылдый жагын тартып койчу. Мун биякты качан бир канча убакытта бир уборка кылабыз дейсиңер? Бир жумада бир кылат. Бир жумада бир болгондо ушундай болобу, э? Мунун алдын негизи тазалайсыңарбы? Мо тартып анан жууйт да. Жок, ошо тазалайсыңар да, туурабы? Азыр айтып атпаймынбы? Бул жердегилер бул момчалык накип болбош керек болчу дейм да. Если тазаласаңарчы. Бир жумада бир кыласың. Тазаласыңар. Уборкалар. Иштеген ордубузду. Ошол эми бол деген үнүмдүккө эле кирет да. Байке, үнүмдүккө эле кирет. Бул жерчи элементарно мына мен боун айтып атам, боун накипти айтып атам. Бул жерди тартып койчу. Чаң. Каралычы, бул көчөдөгүдөй эле да болчу. Мен менен спорт эткен ордуна ушуларды неметип койгула да, кичине жоопкерчиликтүү болуп силер деген элге тамак жасап берип атасыңар, туурабы? Ушул жерде жасайт экен да бул самсаларды. Тартып койчу. Бухаранын тиги самсаларын көп элдер жакшы көрөт, достор. Ушундай экен да, бия самса жасаган жер. Турсаң тиякты бир көрөт. Эмне дейсиз? Жакшы ойлорду калтыра берсең, биякта деген элдер деген самсаны жакшы көрүп атат просто. Бул жерден деген Жок, мен дагы сиздин самсаларыңызды жакшы көрөм, Бухаранын самсысынчы. Мен айтып атам, бул жерди деген элементарно жууп коюш керек, тетиги жерде турбаш керек, тетиги. Колду эле таза эле кармап коюңуз да, байке. Туурабы? Сиз жоопкерчиликтүүсүзбү биякта? Жоопкерчилик мен мындай айтып коеюн. Сиз жоопкерчиликтүүсүзбү? Жерге коюп алып жасаган жокпуз да. Жок, сиз жоопкерчиликтүүсүзбү? Мен жоопкерчиликтүү деген жок. Жерде эмес, бул колдо турбаш керек негизи. Жок, мен Бул жерде коюп алып, монтип коюп отурам. Тетиги накипин эле карап койчу, тетиги жер. Мен ошону айтып атам да. Камырды колго коюп алып жасап атам. Жок, тетиги колдо турдубу жана? Жок, ал го, ал деген. Эй. Потому что ал деген по-любому эмеде, ичинде турат да ал. Бизде деген. Жок, ичинде турганы менен деле, аны сен түшүнүп атасыңбы? Жок, мен эмне кармап турсуң? Эмне деп атат? Мен түшүнүп атам, аңар деген турат. Тигине тетиги турбайбы, могу ун турбайбы, ун ошол элементарно колдо турбаш керек да. Мен билген үчүн айтып атам мунучу. Мен билбесем, аны айтпайт болчумун. Мен деген орусча же мындай силер түшүнбөгөн сөздө сүйлөгөн жокмун да. Аны деген унду жаңы эле келип, мен сүйрөп алып келдим. Анын Сүйрөп өз да алып ордуна. келбеш керек болчу. Аны деген кадимкидей көтөрүп эле алып келип туруп, поддондун үстүндө 10 сантиметр, 15 сантиметр өйдө туруш керек болчу дейм. Сиз элге берип атасыз да тамактычы, байке, туурабы? Элге берип атканда мен жерге коюп жатам. Биз 4-5 жылдан бери ушул жумушта жүрөбүз да. Мен азыр эмне кылып атканымды билем, байке, эмнени айтып атканымды. Мен азыр жаман нерсе айткан жокмун, наоборот, жакшы нерсе айтып атам менчи. Эми жакшы нерсеңер берсем, ошого жумуш кылабыз. Эмне жүрсүң, кандайсыңар? Соңгосуңарбы, кандайсыңар? Умар Даданов, «Не сахар» берүүчү. Кандайсыз, жакшысызбы? Иштеп атасыз, жакшы эле болсо. А таза идиштериңиз каяка турат? Бияка турат экен да, э? Алып койгула, э, могу сумкаларыңарды. Могунун үстүн тартчы, могу жерин. Келчи, могу жерди карагылачы. Сумкасы бүт бар экен. Мына могу жердин кирлерин карагыла. Негизи бул жакты деген мойка деп коет да, эжеке. Анан сиз таза идишти бияктан, ушул жерден чыгарасыздар да, анан ошонун үстүнө. Ооба, а силер башкаларбы, э? Негизи айтып коеюн да, ошол, байке, сиз, э, муну деген таза идиш да. Анан муну алып барып туруп, анан элдер жейт, туурабы? Анан тетигинде кирдин арасында турганда элементарно ушул жерден эле нарушение башталат да. Силерге таза идиш эмес болуп калат. Биягы, достор, мойка экен. Саламатсызбы, эже, кандайсыз? Жок, карабай эле коюңуз, карабай эле коюңуз. Кандайсыз, жакшысызбы? Тетиги сумкалар сиздикиби? Ооба. А могу телефончу, тамекичи? Тамекиби могу? Эмне, булар да кирбеш керек, байке. Жанагы айтканыңыздай эле бул жактан. Кирбеш керек, полный алгыла азыр могу сумкаларды, бүт баарын. Тең ушул жерден таза идиш чыгат да, тамеки кирип аткандан кийин. А бул эмне полдо турат? Мындай үстүнө коюп жүргүлөчү, үйрөтө албай койдум ушуну. А бул жылып туруп, анан тияка чыгабы уже, э, подачага даярбы? Ооба, ошондой го. Азыр тияка алып чыгабы? Жок, бөлүп атышат го булар азыр. Монун канын көрдүңөрбү? Э, азыр. Ошол бир уже даяр тамактын жанында турат булчу. А мондай кандардын арасына, могу банканын арасына могу тарелканы коюп туруп, анан Азыр ачып. Тартып койчу, достор, карагылачы, тетин накипин, эй, карачы. Мына могуну деле, могуну жууп койбойсуңарбы, э? Ошо азыр силер кичине болсо бүгүн. Карагылачы могу майды. Эми бүгүн такыр убакыт болбоду, эртеден бери убакыт. Жок, ушунда да негизичи оорулардын баары. Мен аны дагы бир жолу айтып атам. Согласен. Мында да маркировка жок экен, көрдүңүзбү? Көрдүңүзбү? Могуну тартып койчу тетин. Качты, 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 качты. Карчы. Азыр болсо буларды тазалайбыз, ошо эми болсо. Ошентип тамак аштын үстүндө эле жүрө береби таракандар? Вон там, смотри, өлүп жатат таракандар, өлүп жатат, достор. Ушулар жок кылбайсыңарбы, э? Кат таракандын арасында жасап берип атасыңар. Эми карагылачы, дагы эле басып жүрөт тияктачы балдар, өйдө учуруп атат, чыгып кайра түшүп. Азыр полностью. Силер деген Бишкек боюнча чоң сетьсиңер, э? Контингент у вас тоже очень хороший, как я знаю, да? И элдер да көп келет, мисалы. Жок, туура. Өлтүргүлө вообще, могу кухняны жаап, могу азыр Бухара сетин жаап туруп, конкретно мондай жок кылып, таракандардын баарын өлтүрүп туруп, андан кийин анан кайра ачып кала да. Ушул жакта деле таракандар жүрөт дейм. Мына биякта маркировка бар экен да. Не, видимо, те, наверное, не успели производить. Вот, достор, мына колуңуз менен кармаңыз, байке, этти кармаңыз колуңуз. Мына маркировка бар, сонун экен да, жакшы. Ушинтип эле коюш керек, бирок монун үстүн жанагы стрейч пленка менен ороп коюшуңуз керек да, туурабы бул? А жантан бери тиги казандын баарын кармап туруп, анан колуңуз менен кармап атпайсызбы, ошону айтып атам да менчи. Качан кетиресиңер таракандар? Жок, буну болсо таракандар негизи эле жок. Бул айдын башында у нас ежемесячно. Ошо ай сайын дезинфекция кылабыз деп атпайсыңарбы, өлтүрөбүз депчи. Эме, биринде же экинчисинде болот да, у них же тоже расписание. Салам алейкум, кандайсың, жакшыбы? Так, молочка, жумуртка, салат. Товарное соседство деген бар да, байке, ошол полностью нарушен да ушул жердечи. Мы стараемся именно стричь, пленкой накрывать. Нет, вы накрываете, это, конечно же, хорошо. Это получается вот отдельно бул жагын, а буягы ачык экен, бир жагын жаап туруп, вы можете сюда поставить вот эти салаты, да, а сюда молочку. И эти консервы можете сюда поставить. Но это нормально, да? А монтип аралаштырып мындай койгонго болбойт да, мисалы. Монтип. Мында алды бардак да, э? Не двигали вообще. Ичинде эмненин баары бар, айланайын? Азыр силердин генеральный уборка капитальный жасайбыз, баарын жылдырып. Жок, жасаш керек, конечно. Топ жүрөбү? Помидор. Иә, помидор? Помидор өстүрүп атасыңар. Видимо, скатился, жана закупты киргизет. А, бияк шашлык экен, э? Шашлык экен. Кайрадан эле мына телефону турат. Булар эмне? Булар эмне? Биякта дагы мына кайра эле сумкалары да. Раздевалка барбы негизи? Бар, э? Бул ящиктин мына кеутесин карагылачы. Могу столуңарды карап койгула. Мына таракан тартчы дедим. Таракандан көп неме жок окшойт экен. А бияк приемка экен да, э, байке? А, ушул жерден, э? Жакшы. Ну, здесь да нормально. Бул жакта эми неме, кухня эмес да, бул жагы жакшы эле. Вон чаң карагылачы элементарно. Ребят, ну вы чё, эми ушун тазалап койбойсуңарбы? Чаң. Мынакей, достор, бияна баштап уже отура турган жагы бүт жакта көргөндөгүдөй эле, мына бул жактын баары тең таптаза, сонун да. Мына элдер билбей эле тамак ичишет, жешет. Мынакей, достор, азыр биз деген Правда менен Фрунзенин кесилишиндеги Бухара Ассорти деген жерге келдик. Өзүңүздөргө кухнясын көрсөттүк. Муну Бишкек шаарында жашаган жарандар, деги эле Кыргызстандагылар Бухара Ассорти деп булардын авторитетин аябай чоң көрүшөт. Анан кухнясын көрүп коелук деп бир жолу кирип сиздерге көрсөттүк. Өз бааңыздарды өзүңүздөр бересиздер, достор. Не может быть ограничен доступ журналиста к информации, представляющей общественный интерес, затрагивающей права, свободы и законные интересы граждан. Статья 4. Закон Кыргызской Республики о защите профессиональной деятельности журналистов.